Саламатсыздарбы, ата энелер, эже агайлар жана майрамдын коноктору! Биздин сабатыбызды ачкан, А тамгасын таанытып, бизди чексиз мейкиндикке жетелеп алып барар алиппе майрамына кош келиңиздер! Гүл өстүрдүм 21ди багып, гүлдөр келет эркелешип, мотурайып жаныма. Гүлдөрүмдү көрсүн деп, мен сиздерди алиппенин майрамына чакыргам. Анда эмесе эшик кенен ачылсын, сыртта толгон гүлдөр бизге шашылсын. Аябастан кол чапкыла, коноктор, гүлдөрүмдүн бүгүн жарпы, бүгүн чеги жазылсын. Мына, кымбаттуу ата энелер, ушул гүлдөр жаңы мектеп босогосун аттоо үчүн кадам коюп чыккан күнү сиздер уул кыздарыңыздардын каранына жалынып, күздүн күнү жолду аралап, уул кызым барат мектепке, окуу окуп, билим алып жараар бекен керекке деп, уул кыздарыңыздардын келечегинен көптү күткөн элеңер. Ошол балдар бүгүн билим бешигиндеги биринчи китеби болгон алиппе менен коштошкону отурат. Анда эми баардыгыңыздарды алиппенин майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Азыр сиздерге алиппе китебинен эмнелерди үйрөнгөндөрүн айтып, көрсөтүп беришет. Анда эмесе баардыгыбыз күбө бололу. Аткан таң, саламатсыңбы, ачык асман! Силерге салам айтамын биринчи класстын атынан. Алиппени колго алып барактасак барагын, эмнелер бар ичинде, бизге кандай талабы? Сайрап турса ар үйдө тамгалары китептин, заманы жакшы, турмушу китеби бар адамдын. Айлана теребел салтанат, алиппе майрамы башталат. Илимге, билимге кол сунган бактылуу балдарыбыз жаш канат. Саламатпы, алиппенин майрамы күлүп жайнап кирип келген жаздагы. Жакшы окуп, элдик уул кыз бололу, желбиретип чексиз билим байрагы. Асмандагы ай самал, акырын басып келейин, изди салган калкыма ийилип салам берейин. Чоң майрам, алиппенин майрамы, илим менен билимдин ушул турак аймагы. Алиппенин майрамы, баалдык балдар сайраны. Бакай кеп айтты, балдарым уккун деп айтты: бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет, бөлүнүп кетти кыргыз деп бөтөн элге кеп кетет. Боло боло Алмамбет соода тулпар миниптир, соо кусун кийиптир, зулпукар кулун белге илиптир, заар бетин айланып, зырылтып жолго тийиптир. Ванто деген жер экен, Вансу деген эл экен, Вансу элдин башчысы Ван Хотодо баш болуп, багындык деп Манаска бай байлашкан кез экен. Нойгуттардан айбалта, намыска туулган эр экен. Нар буданга камчырып, нойгутта пуран чакырып, нес карага камчырып, найзасында качырып. Ийендеги ак келте менен Манас алганы, ит өлбөсүн талагай, мерип көздү салган, ишимди Кудай колдо деп мерип деп калганы. Перизада Каникей пенденен тутсан экен, бактадай тили ак экен, кыйли турук жан экен, падышаардык конокко пайдасы артык жан экен. Айкөл Манас кабылан, атаңдын жайын сурасаң, алды жагын карасаң, арыстан жердин суру бар, арт жагыңды карасаң, 6000 элдин күчү бар. Даанышман Кошой абакей, дөө жалайга барды дейт, далыдан апчы болду дейт, эгер доңузу далысына сайды дейт. Жатар кыштын жамгырчы 700 жол кер алыптыр, жер жайнаган душмандын жолун тосуп калыптыр, Жетик баатыр жамгырчы 7 күн уруш салыптыр. Ханы Эсен кан, каукар кийип башына, кандарын алып кашына, кол кушуруп туруптур. Хан Манастын алдында. Тер Манастын чоросу, Шууту баатыр жолдошу, шайкологон экен, шапылдаган экен, шаркула аты бар, шамалдай учат жаныбар. Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, улук жашын сурасаң, 12ге толуптур. Тору шарды миниптир, окот көздү кийиптир. Ошол кезде Манасым уруунарга тоо таппай, урушарга жоо таппай, атышарга ок таппай, кеченине чок таппай, зым этип кенебей, кара кытай манжуну калган экен кабылан, бычкагына теңебей. Кытай кордук кылганы, кыйла журттун кырганын эп ак ойлоп билиптир, эй. Жакшы уул көктө жылдыз, жакшы кыз жакада кундуз. Кызды үйдө кыл жатпат. Илим малы ийне менен, куту кастандай. Тилин алып бир жолу ата энеңди жалпай сураса эле сабактан ооз ачасың балыктай. Акыя, акыя, тетек кылган кокуя, дайым бизди уялткан сен жасаган окуя. Эй, шалтагым тийишпечи, далай жолу кечирдим, балтактабай мурдуңдагы лампочканы өчүргүн. Акыя, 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 тентеңди койбойсуң, өзүңдү кыйнайсың, тирчек болуп сен узун эмне көрөсүң? Акыя, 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 акыя. Аппак кеңдин этегин кармаганды койсоңчу, айыл десең жөнөсүң, ушунуңду жойсоңчу. Кечиксем да сабактан, жат жазуудан эк албайм, бир мүнөттө 50 сөз окуп коеюн чындасам. Акыя, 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 акыя. Болду, болду, токтотолу, биздин кыздар мыктылар, келечекте бул кыздардан мыкты адамдар чыкчудай.